Түб айылында жаңы суу түтүктөрүн салуу иштери уланууда. Түб айылынын борбордук Элебаев көчөсүндө жаңы суу түтүктөрүн салуу иштери кызуу жүрүүдө. Суу маселеси айыл тургундарынын негизги көптөн көп айтылып келген көйгөйү болууда. Түб айыл өкмөтүнүн башчысы Эрлан Чоркозовдун билдирүүсүнө ылайык, бүгүнкү күндө иштер 80%га бүткөрүлдү. Белгилей кетсек, суу түтүктөрүн салуу иштери өткөн 2023-жылы башталып, айыл тургундарынын ар кандай суроолору менен бирге талкууга жем таштап, айыл өкмөтү, аким, мамлекеттик мекеме жетекчилери, кызматкерлердин катышуусунда түшүндүрүү иштерин уюштурууга түрткү болгон. Айрым көчөлөрдө суу жоктугуна байланыштуу чарба жүргүзүү оор болуп, ал эле эмес, жерлерди, үйдү сатуу кыйынчылык жаратып келет. Андай болсо да тургундар сууну ташып алып келип күн кечиришет.